Саламатсыңар балдар. Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Андай эмесе информатика сабагыбызды бири-бирибизге жакшы маанай тартуудан баштайлы. Силерге берилген маалыматтар кызыктуу жана жеткиликтүү болоруна ишенемин. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы граф модулу, жөнөкөй программалар, графикалык примитивдер, процедуралар. Өткөн сабактарда балдар 4 yıl taşbaka modulu menen iştegen biz. Oşondoy ile sızıktuu tüzüm menen algoritmdeki tüzüğünü, saktoonu jana iştetüünü üyrendük. Andan tışkarı grafikalık primitifterdi tüzüğü jana tegizdikte jıluu üçün 4 yıl modulun başkaruunu üyrendük. Andan giyin kalem menen başkaruu komandaların koldonuunu bilip üyrenip aldık. Bugünkü sabahta biz graf modulumunun tanışabız. Grafikalık primitivlerdi, çekit, sızık, tik burçtuk, üç burçtuk, tegerek tartuğunu üyrenöbüz. Proceduralar menen tanışabız. Jana proceduralardı koldonup, praktikalık maselelerdi atkarabız. Modul baldar, biri-biri menen baylanışkan bir qatar operasyalar. Bitondogu modul, bul силер долбоорго киргизүүнү каалаган Python программалоо тилинин кодун камтыган файл. Ушул аныктамаларды дептериңерге жазып алгыла. Модулдар программалоо тилине орнотулган дароо жеткиликтүү функциялар. Аларды чакыруу үчүн кошумча аракеттерди жасоонун кереги жок. Эми балдар графикалык модул кандайдыр бир популярдуу тил болгон мезгилде анда көптөгөн функциялар жана кластар жазылган. Алар ар кандай чөйрөдөгү көптөгөн программисттер тарабынан талап кылынган. Эгер мүмкүн болсо, тилдин өзүнө ушул сандагы кодторду киргизүү туура эмес. Тилдин кошумча мүмкүнчүлүктөрүнө жетүү көйгөйүн чечүү үчүн программалоонун кеңири практикасы болуп калды. Графикалык модул деп аталган модулдарды, пакеттерди жана китепканаларды колдонобуз. Ар бир модулда белгилүү бир чөйрөдөгү маселелерди чечүүгө арналган функциялардын жана класстардын жыйнагы камтылган. Python тили үчүн модулдардын саны абдан чоң. Бул тилдин популярдуулугуна байланыштуу. Айрым модулдар стандарттык китепкана деп аталган жерде топтолгон. Ал орнотуу топтому менен келгендиктен стандарттуу. Бирок үчүнчү тараптын китепканалары бар. Алар жүктөлүп өзүнчө орнотулат. Python тилиндеги көптөгөн стандарттык функциялар кызматтары боюнча топторго, модулдарга бөлүнгөн модул math, random, sys, turtle. Мисалы, математикалык функциялар math модулунда, сүрөт тартуу үчүн функциялар turtle модулунда, кокустук сандар менен иштеген функциялар random модулунда топтолгон. Sys модулу тутумдун өзгөрмөлөрүнө мүмкүнчүлүк берет. Керектүү функцияларды колдонордон мурда тийиштүү модулду жүктөп алуу керек. Ал үчүн import командасы колдонулат. Балдар жазып алгыла экрандагыны же сүрөткө тартып алсаңар да болот. Граф модулу бул Kinter Canvas виджетинин негизинде Python программасында графикалык окуу куралдарын түзүү үчүн оролуучу функциялардын жыйындысы. Китепкананы орнотуу жана туташтыруу үчүн файлды жүктөп алып, программаларыңарды мындан ары жаза турган так ошол каталогко салыш керек. Граф модулдун графикалык терезесиндеги координаттар тутуму. Ташбаканын графика терезесинде келип чыгышы графикалык терезенин борборунда болгон. Графикалык модулда 0,0 координаттары бар чекит графикалык терезенин жогорку сол бурчунда жайгашкан. X огу горизонталдуу, Y огу вертикалдуу же тик. Графикалык терезенин каалаган чекитинин координаттары бар X, Y. Эми мындай мисалды карайлы.
Python programmalı tilinin grafikalık terezesinde caygaştırılgan çekitlerin koordinatların anıktaş gerek. A, B, C, D tik burçluğu berilgen. Koordinatları var. A, çekit buna. Baştapkı çekit. Koordinatları 100, 100. Tik burçluktun uzunluğu 200 piksel. Jana tuğrası 100 piksel. B çekitinin koordinatları 300, 100. Al emi D çekitinde kanday karap körölü 100, 200. C çekitinin koordinatısın anıktağılı. Andamına karaylı 300, 200. Tik burçluktun diagonallarının kesiliş çekitinin koordinatasını tapsak. Mına O çekitinin koordinatları menen alabız 200, 150. Al emi Y çekitindeki koordinatlar kanday bolot karaylı 250. Oşondoy ele mana F çekitinde 200, 250. K çekitin karasak 50, 150. Jana M çekitin karasak 350, 150. Geometriyalık figuralardı tartuğu komandaları taşbaka grafikasında üyren göndörgü abdan okşuş. Pen size tuğrası, kalemdin kalındığın ornotu, parametresiz çakırganda funkciya uçurdağı kalemdin joğunduğun kaytar beret. Pen color, pen color RGB kalemdin tüsün koyu, parametresiz çakırganda funkciya uçurdağı tüsün kaytarat. Brush color tolturuu tüsün koyu, bir parametre menen çakırganda tüs color atalıştağı simvollar savı, kızıl, jaşıl jana başka. C HTML kodu bar simvollar katarı ekranda berilgendey. C kartış katarı görsötülüşü mümkün. RGB modelindeki tüstü komponentlerdin manisi menen 3 parametre menen çakırganda alar RGB modelindeki tüstü komponentlerdin manisi katarı kabul alınat. Parametresiz çakırganda funkciya uçurdağı tüsün kaytarat. Sözsüz jasıp algıla je sürötkö tartıp algıla. Anın dagı bir sunuşum ушул видеону кайрадан YouTube каналынан таап туруп 1-2 жолу көрүш керек. Андан кийин геометриялык фигураларды тартуу командаларына point xy color, card xx координаттары менен чекит тартуу. Эгерде эч кандай түс көрсөтүлбөсө, анда pen color буйругу менен мурун коюлган саптын учурдагы түсү колдонулат. Функциясы чекит объектине шилтеме берет. Андан кийин move to pos жана move to xy командалар аткаруучуну координаттар xy менен көрсөтүлгөн чекитке же ушул координаттардан турган pos xy кортежи менен жылдырылат. Line to pos жана line to xy командалар аткаруучунун учурдагы абалынан координаттар xy же ушул координаттардан турган pos xy кортежи менен көрсөтүлгөн чекитке чейин сызык-сызуу. Саптын түсү акыркы pen color буйругу менен аныкталат. Функция сегмент объектине шилтеме берет. Ушул командан өзгөчөлүгү саптын акыркы чекити сырдалбайт же боёлбойт. Line x1, y1, x2, y2, x1, y2 жана x2, y2 координаттары бар чекиттердин ортосуна сызык-сызуу. Саптын түзү акыркы pen color командасы менен аныкталат. Функция сегмент объектине шилтеме берет. Ошондой эле ушул командан өзгөчөлүгү
Саптын акыркы чекити боелбойт же сырдалбайт. Кортештер массиви катары көрсөтүлгөн чекиттер боюнча сынык сызыкты тартуу, массивтин ар бир элементи кийинки чекиттин координаттарынын кортежи XY. Саптын түсү акыркы пенколор буйругу менен аныкталат. Функция polyline объектине шилтеме берет. Сөзсүз жасап алгыла же сүрөткө тартып алгыла. Андан кийин полигон points чекит кортежинин массиви катары көрсөтүлгөн чекиттер менен толтурулган көп бурчтукту тартуу. Массивтин ар бир элементи кийинки чекиттин координаттарынын кортежи XY. Контурдун жана толтуруунун түсү pen color жана brush color акыркы командаларды менен аныкталат. Функция көп бурчтуу нерсеге шилтеме берет. Rectangle x1, y1, x2, y2 карама-каршы бурчтук координаттары x1 жана y1 жана x2, y2 болгон тик бурчтукту тартат. X, y, r чөйрөсү радиусу r болгон x, y чекитине борборлоштурулган толтурулган тегерек сызык авал x1, y1, x2, y2 буйругу карама-каршы бурчтардын координаттары x1, y1 жана x2, y2 менен тик бурчтукка жазылган толтурулган авалды тартат. Контурдун жана толтуруунун түсү pen color жана brush color акыркы командалар менен аныкталат. Функция авал объектине шилтеме берет. Эми балдар arc x1, y1, x2, y2 start end style командасы карама-каршы бурчтарынын координаттары x1, y1 жана x2, y2 менен тик бурчтукка жазылган жаа же авалдын секторун тартуу. Старт сектордун баштапкы бурчу градус менен белгиленет. End сектордун акыркы бурчу градус менен белгиленет. Style аргументи arc жаагана. P-slice толтурулган сектор жана хорд сегмент жаа жана хорда толтурулган болушу мүмкүн. Контурдун жана толтуруунун түсү pen color жана brush color акыркы командалары менен аныкталат. Функция жаа объектке шилтеме берет. Ошентип графикалык модулдун бардык функцияларын туташтыруу үчүн биз from graph import командасын колдонобуз. Жылдызча графикалык модулдун бардык функцияларын туташтыргандыгыбызды билдирет. Түс pen color кызыл буйругу менен кашага көрсөтүлүп, англис тилиндеги түс көрсөтүлөт. Бул учурда red англис тилинен кызыл деп которулат. Графикалык модулдун жадыбалында дагы кандай түстөрдү колдонсоңор болоорун карап, аларды орус тилине которсоңор болот же кыргыз тилине которсоңор болот. Саптын калыңдыгы pen size 2 командасы менен орнотулат. Пикселдердин саны кашаанын ичинде көрсөтүлөт. Кашаанын ичиндеги мааниси канчалык чоң болсо, сызык ошончолук жоонураак болот. Толтуруу түсү brush color жашыл командасы менен аткарылат. Түстөр кашаанын ичинде көрсөтүлгөн. Бул учурда бул түс жашыл. Программа жазууну баштардан мурун ойлонуп көрөлү. Түстү RGB түс моделин колдонуп башкарса болот. RGB түс модели бул түстөр кара түскө кошулуп алынган модель. Боёк жок болсо түс болбойт. Кара, ак түстө максималдуу аралашуу болот. Бул түс моделиндеги сүрөт кызыл, red, green, жашыл, көк, blue түстөгү 3 каналдан турат. Негизги түстөрдү аралаштырганда, мисалы көк жана кызыл, ачык кызыл, жашыл жана кызыл сары болот. Жашыл жана көк көк болот. Үч негизги түстү тең аралаштырганда ак түс алынат. Экранда куб түрүндө чагылдырылган RGB түстү модели.
Bu modelin Python programmalı dilinde kanday işleyen karak görülü? RGB formatındağı tüstör kaşağın içinde 3 sıfradan 0 göçeyin 255'e berilet. Sandan turgan ar bir sıfra tüstü bildiret. Birincisi kızıl, ikincisi jaşıl, üçüncüsü kök. Kızıl jana jaşıl tüstördü araştırganda biz sarı tüskö ee bolabız. Andıktan kızıldın körsötkücü 255, jaşıl tüs 255, al emi kök 0. Bolsa, kızıl kök tüstü alu üçün kızıl 255, jaşıl 0, kök 355 kök tüs alınat, tiyeşelüylügüne jaraşa jaşıl jana kök tüstördü araştırıp. RGB modelindeki maniler 0, 255, 255 bolot. Bardık maniler 255'ke barabar bolsa, biz ak tüstü alavuz. Al emin öldük maniler bolsa, kara tüstü alavuz. Geometriyalık primitifter, bu en jönökoy formalar. Çekit tartu üçün biz iki komandanı koldanavuz. Pen, color, 0, 0, 255. Tüsün gökkö jana x y çekitine koyup çekitin koordinatları aşağının içinde görsötülöt. Matematikanın kursundan bilgende eger de uşul çekitlerden koordinatları berilse iki çekitten tüs sızık je kesimin çıkarsa bolot. Ошентип Python программалоо тилинде төмөнкү командалар көрсөтүлөт. Pen color саптын түсүн көрсөтүү үчүн бул учурда ал жашыл сызык жана командалар line x 1, y 1, x 2, y 2 башталыштын координаттары жана сегменттин аягы кашанын ичинде көрсөтүлөт. Сынган сызык координаттары менен көрсөтүлгөн бир нече сегменттерден турат. Ошондуктан тартуу үчүн төмөнкүдөй командалар колдонулат. Экранда чагылдырылып турат. Move to x 1, y 1. Биз координаталары x 1, y 1 болгон чекитте жыла баштайбыз. Андан кийин чекиттерди колдонуп сызык тартабыз. Başkaça aytkanda line 2 komandasının kiyinki koordinatları aşağı görsötülöt. Python grafikalık modulundagı tik burçluk iki çekitten kurulgan. Birinci çekit negiz sol jaktın jogorku burçu. İkinci çekit karama karşı çoku. Tik burçluktu tartuu üçün biz pen color konturunun tüsün, bizdin uçurda kök, jana gerek bolsa brush color formasının tolturuu tüsün, bizdin uçurda sarı görsötüşübüz gerek. Atartuğa komanda berebiz 4 burçtuk. Tik burçtuktun koordinatları kaşağının içinde görsötülgön. Jogoruda aytılgandai, bizdin uçurda bazalık çekittin koordinatları 10, 20. Al emi karama karşı çokunun koordinatları görüp durgandai 50, 40. 3 burçtuktu tartuu üçün biz 3 çokunun koordinatlarını bilişibiz kerek. Sıngan sızıktın misalında bir çekitten ikincisine segmentlerdi kurabız. Birok biz poligon komandasını koldanabız. Al emi kaşağının içinde koordinatlardı görsötsök 4 olot. Alardın içine birinci jana akırkı koordinatlar dal gelet. Antkeni biz baştapkı çekitke kaytıp gelişibiz kerek. Tegerek tartuu üçün biz tegerektin borborunun jana radiustun koordinatlarını bilişibiz kerek. Albette başında konturdun tüsün, gerek bolsa tolturuu tüsün görsötüp, andan кийин тегеректи circle командасы менен тартабыз. Кашанын ичинде алгач тегерек борбордун координаттарын, андан кийин үтүр менен бөлүнгөн радиусту көрсөтүшүбүз керек. Радиусу 20. Эми экранда көрсөтүлгөн сүрөттү тартуунун бир мисалын карап көрөлү. Ал сирен контуру бар көк түстөгү тик бурчтуктан ошол эле контуру бар сары 3 бурчтуктан жана тик бурчтукка ак контуру бир жашыл тегерекчеден турат. Ошондой эле бизге сүрөт тартуу үчүн керектүү чекиттердин координаттары берилет. Графикалык модулду туташтыруу менен программаны жазып баштайбыз. Андан кийин 4 бурчтук жана 3 бурчтук pen color командасы менен байланышкан контурдун түсүн орнотобуз. Кашанын ичине magenta кызгылт түстү көрсөтөбүз. Тик бурчтук көк түскө боелгонуна байланыштуу brush color толтуруу командасын жазып, кашанын ичине blue көк түстү, андан кийин тик бурчтук куруу командасын
kaşanın içinde bazalık çekittin koordinatın 100, 100 cana karama karşı çokunun koordinatın 300, 100 görsötöbüz. 3 burçluktu sarı tüskö tolturuu üçün yellow, sarı tüstü görsötüü menen brush color komandasын жазып 3 бурчтуктуу кашанын ичинде полигон командасы менен тартып 3 чекиттин 4 координатын көрсөтөбүз. Биринчи жана акыркы координаттар дал келет. Анткени биз жана айтып кеткендей баштапкы чекитке кайтып келишибиз керек. Акыры ак контуру менен жашыл тегерек чийүү үчүн командаларды жазабыз. Pen color ак түсүн жана brush color жашыл түсүн көрсөтөбүз. Эми борбордун координаттары 200-150 жана радиусу 50 пиксель болгон circle командасын колдонуп тегерек сызабыз. Программанын аягында run командасын жазабыз. Ал берилген фигураны тартуу боюнча алгоритмибизди аткарат. Программаны график модулун орноткон папкага сактап, аны аткаруу үчүн иштетебиз. Сүрөт азыр көрөлү. Тапшырмада көрсөтүлгөндөй тартылыш керек. Мына тартылды. Программа туура иштеп жатат. Маселе чечилди. Эми балдар, төмөнкү маселени карап көрөлү. Ар кандай түстөгү 3 бурчтуктан турган фигураны тартуу керек. Алгач 3 бурчтукту тартасыңар. Мисалы көк, андан кийин жашыл, акыры кызыл. 16'ga жакын координаттар жана айрым координаттар бир нече жолу кайталанмак. Эгер ушул 3 бурчтуктун 20'sin куруу керек болсо, биздин программа аябай узун болуп калмак. Сүрөт 3:1:3 бурчтуктардан турат. Башкача айтканда, алардын жалпылыгы бар. Көлөмү жана айлануу бурчу. Алар кандайча айырмаланат, координаттар жана түс аркылуу анын негизинде биз процедураларды колдонуп маселени чечебиз. Мына көрдүңөрбү, белгилүү методдор менен чечсе болобу, сөзсүз болот. Төмөнкү маселени карап көрөлү. Ошондо мына процедура кандайдыр бир аракеттерди жасоого арналган көмөкчү алгоритм. Программанын ар кайсы жерлеринде бирдей аракеттерди жасоо жана жакшыраак кабыл алуу үчүн программаны же башка процедураны тапшырмага бөлүү учурунда колдонулат. Маселени бир нече маселени бөлүктөргө бөлөбүз. Процедураны түзүү үчүн силерге бирдей же окшош иш аракеттерди тандап алуу керек. Биздин учурда бул 3 бурчтук. Алардан жалпы биздин учурда бул өлчөмдөр, форма, айлануу бурчу жана айырмачылыктарды табуу биздин учурда координаттар түз. Айырмалар өзгөрүлмө катары белгилениши керек. Алар процедуранын параметрлери болот. Параметрлер бул процедура көз каранды болгон маалыматтар. Бир 3 бурчтукту тартуунун процедурасын карап көрөлү. Программада өзгөрүлө турган параметрлер бурчтун координаттары x, y жана толтуруу түсү. Ошондо C мына толтуруунун түсү өзгөрүүгө дуушар. Келгиле бир 3 бурчтукка процедура жазалы. А дегенде def командасын жасабыз. Англишеден define деген сөзүнөн келип чыккан функциялар жөнүндө сөз болгондо, бул команда менен тааныш болуп калдык. Андан кийин процедуранын атын көрсөтөбүз. Биздин учурда 3 бурчтуктун ичиндеги track кыскартылышы деп аталат. Биз параметрлерибизди жазабыз. Бул бурчтун координаттары жана толтуруу түсү. Кош чекит коюп, андан кийин C параметри менен толтуруу командасын жазып, контур түсүн койбогула жана ал демейкиче кара. 3 бурчтукту тартабыз. X координаты 100 пикселге көбөйөт. Ал эми y 60 пикселге кыскарат. Графикалык модулдун графикалык терезесинде координаттар кандайча орнотулгандыгын эстегиле. Цикл ичиндеги командалардын чегинүүсү болушу керектигин унутпагыла. Антпесе ал катага алып келет. Биз 3 бурчтукту тартуунун процедурасын жаздык. Эми программа жасабыз. Графикалык модулду туташтырып, андан кийин
bir üç burçluk tutartuğunun prosedurasını yazıp, andan kin bardık figuralardın kontur tüsün kara tüskö çeyin körsötüp, бирок бул команданы калтырсаңар болмок, анткени фигуралар демейки боюнча кара түс менен тартылган. Андан кийин процедураны төмөнкүдөй деп атайбыз. Берилген ат биздин учурда ал трек жана кашанын ичинде биз процедурада коюлган параметрлерди гана өзгөртөбүз. Эми программабызды сактап туруп аны аткаруу үчүн иштетели. Ал чындыгында мына экранда көрүп тургандай бизге 3 башка түстүү 3 бурчтук берди. Программа туура иштеп жатат, маселе чечилди десек болот. Ушуну менен балдар бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Айтылган маалыматтарды өздөштүрүү үчүн өз алдынча аракеттенүү зарыл. Баарыңыздарга ийгиликтерди каалаймын. Көрүшкөнчө.